Ассалам алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Жыйынтыктоочу видеобузду баштадык. Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 19-июнь 2022-жыл, апта күнгө жекшемби. Күн ысык, аябай ысык болууда, бир 35 градустан кем эмес. Азыр темадан байкаганыңыздардай, 200 000 сомдун ары бери жагындагы суммадагы унааларды көрсөтө кетемин. Опель Корсадан баштай берели. Мына, капотту ачып койгон, мотордун түзүлүштөрү ушундай. 1999, 1.7, бензин элеби ошондо, дизельби? Ошо, коробка механика. Айтылыш баасы 170 000 беле, 160 000. Ушундай Корса. Опель Вектра. 1996, 1.8, механика, бул да 160 000 сом. Люк бар. Так, корректировка фар, айдоочуда жана алдыңкы жүрүүчүдө коопсуздук жаздыгы. Ушундай Опель. Арзан унааларды, мына, байкаганыңыздарда, ушул 200 000 нарак беранда табыш өтө эле кыйын болуп атат. Байкасаңыздар, бул жакта көбүнчөсү ушул жакта турат эле, жок эсе эле. Мына, Сиат, Испанияда өндүрүлгөн, Испанияга тиешелүү маркадагы унаа. 1997, 1.6, коробка механика, 130 000 сом деп жазылып турат. Сиат Толедо деген, Толедобу же Толедо деп аталышта болуп калат экен. Комплектациясын айта кетели. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер жок экен. Телефон байланыш номер барбы? Айтып коелубу? 509 77 71 71 болду. Так. Могу Опельди билбедиңерби канча? Ээси жанында жок экен. Баасын жазган эмес, адаттагыдай эле. Ford Mondeo 2004, 1.8, коробка кандай экен? Механика. Лифтбек. 230 000 сом айтылыш баасы. Анан дагы ушу Ford маркасына тиешелүү, о, сатылган атат окшойт, а бул. Кол алышып атышат, баалашып атат экен деген. Ford Focus универсал. Канча деп атты сатарман? 270. 270. Аларман канчага көтөрдү? 230. 230га көтөрдү. Жакшы, 2003, 1.3, 1.6 экен объему. Механика, а? Болуптур, биз мындай маалымат кагазын көрсөтпөйлү, себеби кол алышып атат экен. Бузбай эле кол бир болсо сатылып калышы мүмкүн дегендей. Volkswagen Polo. Канча деп атасың? 200 000 сом. Оң руль. 2001, 1.4, автомат. Бул Англия, а? Англия болуш керек, ооба. Японец эмес, Англия болот. 250 деп атасызбы? Volkswagen B3 универсал Passat. 1991, 1.8. Анан кийин кандай болуп калды? Бул Mazda болсо керек, мен адашпасам. Mazda 323 беле. Ошондой выдвижной фарлар. Маалымат кагазында бир гана ээсинин байланыш номери. Спортивный салондору дагы, отургучтарды көрсөңүздөр, боковой поддержкалар аябай чыккан. Ушундай. БМВны канча деп атасыңар, жигиттер? Баасы 150 болду. BMW 3 серияда, 1992, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, 150 миң сом. Мотор, коробка кандай? Жакшы элеби? Электро күзгү экен го. Электро күзгү бар экен, бирок айнектери жөнөкөй айланмада. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. 150 миң сом. Өзүңөр эле сүйлөшө бересиңер да? Канча берип бересиңер? Бир 100гө берип бересиңби, тоголок алып келсе бирөө? Берип бересиң, а? Молодец. Мынакей биздин канал аркылуу келсе, сөз берип бер, а? Машина Кейдж каналы. Болуптур. Так, анан бул жака да бир көз салып көрөлүчү. Эми так, табыш деле кыйын болуп калды. Мына премьераны сурап көрөйүнчү. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? Болуптур, мейли. Да, машина Кейджи. Машинаң өтүп кетет эле да. Болуптур. Өзүңөн көр дегендей. Эми кээ биркилер ушундайлар бар, сатармандар каалабайт. Анда туура түшүнүш керек. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? 200. 200, ошондо Toyota Carina болуп калат, а бул? 1994, 1.6. Мына ээсинин байланыш номери 709 65 60, акыркысы 10бу? Ага. Ушундай номерде. Toyota Carina болду. Эми маалымат катары көрүп эле кете бериңиздер, баасы такталса да, такталбаса дагы, чындыгында өзгө жазган эмес, баасы өздөрү да жок, күн ыска көлөкөлөп отурушабы ээлери дегендей. Mercedes-Benz S класс 202 кузовда, 1994, 1.8, ээсинин байланыш номери 778 93 42 43 номеринде. Да, бир С класс 202 кузовда, 1994, 1.8, коробка механика, люк бар. Opel Vectra. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 230. 2002 жылы чыгарылган, 1.6 бензин. Механикабы? Механика экен. 772 85 17 54 номеринде ээси. Kia Carnival болуш керек, адашпасак. 1998, 2.9 минивэн, механика. Алдыңкы айдоочудан сырткары алдыңкы катарда эки жүргүнчү дагы отурса болот экен. Жакшы. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? Бас. 120 миң. Opel Vectra. 1991, 1.8. Дагы Opel Vectra универсал 1998, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Механикабы? Баасы канча болду? 190 миң сом. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов универсал 1990, кыймылдаткычтын көлөмү 2.9 дизель. Механика, ээсинин байланыш номери. Кичине кагазды көтөрүп коесуңбу? Телефон номери көрүнбөй калыптыр. Эми баасын айтып коелу, канча? 230 миң сом болду. Ушундай универсал. Бүгүн ошол сиздерге видеолорду тезирээк чыгаруу максатында биз да базарга эртерээк келип, бат эле тартып, мүмкүн болушунча тезирээк, сапаттуу, сапатын жоготпой тартып көрсөтөбүз деп, мына эрте эле кайтып жатабыз. Азыр саат 2 боло элек. Ошого мындай базар бир аз түшкү мындай эс алууда болуп калып атат. Биз болсо видеобузду жыйынтыктай берели. Бүгүнкү тартылган жана башка убакытта деле тартылган видеолорубузду көрүңүздөр. Мага мисалы үчүн дайыма кызык болот. Бизде мына 5 жылга кетип атат каналыбыз, YouTube'да чыгып аткан. Ошол 4 жылдан ашык, 5 жылга жакындап калган видеолорубузду көрүңүздөр. Мурда канча эле, азыр канча болду, айырмаласын салыштырып көрүңүздөр. Мен да ушундай кээ бирде өзүм тарткан видеолорду көрүп, кызыгып, ушул убакта ушундай экен эле мындалар деп салыштырып турамын. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм, чын ден соолук. Эмдиги чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар.